Менин атым Самат Аскарбеков, бул «Акылмания» долбоору. Биз жарандарга суроолорду берип, алардын туура жоопторуна бизден акчалай сыйлык болмокчу. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу достор, бизде биринчи ушул жерде суроого жооп берүүчү инсан табылды. Атыңыз ким? Кылымбек. Кылымбек, э? Анда эмесе азыр сизге биз суроолорду беребиз, сиз болсо жооп бересиз. Макул. Эгерде сиз ар бир суроого жооп берсеңиз, 100 сомдон. Бизде 10 суроо болот. 10 суроонун баардыгына жооп берсеңиз, 1000 сом болот. Өзүңүз ойлонуп калсаңыз, банк деген сөздү токтотуп койсоңуз болот, балким жетинчи менен токтоп туруп, андан ары дагы улантып берсеңиз болот. Сизге түшүнүктүү? Токтоп туруп, токтогон жерден сумманы алса болот. Эгерде бир мүмкүнчүлүгүңүз бар, ал жерден сиз деген каалаган бирөөгө чалып, бир мүнөттүн ичинде жооп алсаңыз болот. Анда эмесе кеттикпи, даярсызбы? Даярмын. Даяр болсоңуз, кеттик. Кыргызстан Азия континентинин кайсы жеринде орун алган? Азия континент, Орто Азияда. Орто Азияда, туп туура. Баракелде, сизде биринчи туура жооп болду. Анда эмесе экинчи суроо: Менделеевдин таблицасы боюнча эң биринчи орунда кайсы турат? H2 болсо керек. Албетте, туура, суу, туп туура. Сизде экинчи туура жооп болду. Анда эмесе уланталы. Экинчи дүйнөлүк согуш кайсы жылы башталган? 1941. Ал биринчи болсо керек ал. Кийинкиси эсимде жок, билбейт экенмин. Баракелде. Чалып сурап көрсөм болобу, бир мүмкүнчүлүк пайдаланып? Мүмкүнчүлүк, жарайт, бир мүмкүнчүлүк. Алло, Гүлмира, мага бир суроого жооп берсең. Биринчи дүйнөлүк согуш, ой, экинчи дүйнөлүк согуш качан болду эле? 1941-жылы. Жок, ал биринчи дүйнөлүк согуш, экинчисин билесиңби? Экинчи дүйнөлүк согуш качан болду? Жок, билбейт экенмин. Жок, экинчи дүйнөлүк согуш ошол. 40 секундаңыз бар дагы. Жакшылап ойлонуп көрчү, мен что то адаштырып атам. Экинчи дүйнөлүк согуш. Ошо 41-жылы болгон. Биринчиси 1930 канчанчы жылы болсо керек эле, 39бу же, менин эсимден чыгып атат. 20 секундаңыз калды сизде. Жагында болгон. Ал деген айткан эмес беле, согуш беле? Макул, анда билбесең, жөн эле кой, э. Бачыл, эки бачыл. Болду, сизди куттуктайбыз. Ушул жерден сизге 200 сом акча. Чоң рахмат, Баракелде. чоң рахмат. Келиңиздер. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Чоң рахмат. Атыңыз? Али. Али. Али, сизге азыр суроолорду беребиз, сиз жооп бересиз. Бизде 10 суроо, ар бирине 100 сомдон. Анда эмесе кеттикпи? Кеттик. Кеттик. Эмесе биринчи суроо: Казакстандын борбору? Это Столица Казахстана? Астана, Нур Султан. Нур Султан, туп туура, баракелде. Анда эмесе кеттик, бизде экинчи суроо: Грузиянын борбору? Тбилиси. Тбилиси, баракелде, туура. Сизде экинчи дагы бир мүмкүнчүлүк бар, это несгораемый сумма дегендей эле. Өзүңүз эгерде үчүнчү суроодон же төртүнчү суроодон жооп ойлонуп калсаңыз, банк деп койсоңуз, өзүңүздүн акчаңыз калып калат. Сизде эки туура жооп болду. Анда эмесе кеттик, үчүнчү суроо: Кыргызстан канча мамлекет менен чектешет? Так, получается, Казахстан, Узбекистан, Россия, вот не помню, Россия, скажу Россия, нет. Не, России нет. Казахстан. Эки мамлекет айт. Китай. Кытай. Туркменистан, ладно, скажу. Төрт мамлекет менен чектешет. Төрт мамлекет. Төрт мамлекет менен чектешет, баракелде. Али бизде үчүнчү суроого туура жооп берди. Али, сизде дагы мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эгерде ушул сумманы сактап каласызбы? 300 сактап. Сактап калдың, э. Анда эмесе банк системасынан колдонду. Бизде төртүнчү суроо. Анда эмесе кеттик, төртүнчү суроо: эң узун дарыя? Дарыя дегенде. Эң узун, да. Река? Да. Нил. Нил, баракелде, төртүнчү суроого жооп бердиңиз. Анда эмесе сиз бешинчи суроонун алдында айтып коеюн, сизде бир мүмкүнчүлүк бар, возможность, звонок другу, бешинчи У суроо. меня телефон идет. Телефон? Ну и этот, симки нет, я казахстанская. Симка. Понятно. Кийинки суроо: столица Румынии? Румынии. Сейчас скажу. Блин, забыл. Граф Дракула, ё-моё. У нас 30 секунд. 30 секунд, да? Да. Сейчас, сейчас, сейчас. Столица Румынии. Могу позвонить, ну, WhatsApp, WhatsApp. Алло, па. Столица Румынии, быстро можешь ответить? Столица Румынии. Алло. Алло, алло, столица Румынии, говорю. Столица Румынии? Да. Так, Бухарест, по-моему. Бухарест, Бухарест. Всё, Абсолютно хорошо, верно. да, схожу. Кол баракелде. Все, сейчас перезвоню, пожалуйста. Али мырза бизде төртүнчү суроого жооп берип, Румыниянын борбору Бухарест деп, албетте, 400 сом утту. Али мырзада 300 сом сакталуу. Эгерде бешинчи суроодон сиз туура эмес жооп берип калсаңыз, анда 300 сом алып каласыз. Иә. Эгерде кааласаңыз, төртүнчү суроону аласыз, 400 сом аласыз. Анда эмесе кеттик. Бизде бешинчи суроо: дүйнөдөгү эң чоң мамлекет? Россия? Россия. Баракелде, кол чабуулар. Эң туп туура болду. Анда эмесе Али мырза бизде бешинчи суроого жооп берип, 500 сом уттуңуз. Сизде 300 сом сакталуу. Андыктан эгерде алтынчы суроого жооп бересиз, эгер алтынчы суроодон сиз жооп бере албай калсаңыз, 300 сом. Да, 300 сом алып кетесиз. Алтынчы суроо геометрия боюнча. Пи, знаете, что это такое? Пи. Пи, да. Да, пи равно сколько? 3,14. Во, баракелде, кол чабуулар болсун. Алтынчы суроо, сиз де жооп бердиңиз. Анда эмесе андан ары кеттикпи же или 600 сом алып кетесизби? Ары карай кеттик. Кеттик да. Канча континент бар? Ну, Америка, Южная Америка, потом Азия, Австралия. Пять континентов. Акыркы суроо. Да, пять Жок, континентов. Бизге беш. Беш. Африка, Австралия, Антарктида, алты. А, да? Жооп эмес болуп калды. Европа. А, Да, баракелде. Кол чабуулар болсун. Анда эмесе бизде жооп сиздики боюнча 300 сом утушка ээ болдуңуз. Али мырзаны куттуктайбыз. Сизде 300 сом. Баракелде. Ар дайым ушундай утуп туруңуз. Рахмет, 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 чоң рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу достор, анда эмесе бизде кийинки көрүүчү, атыңыз? Азим. Азим мырзаныкы. Суроолорду беребиз, кеттик эмесе. Биринчи суроо: Кыргызстанда канча область бар? Жети. Жети область. Баракелде, биринчи суроого туура жооп берди. Сизде 100 сом акча сыйлык бар. Экинчи суроого өтөбүз. Экинчи суроонун алдында, эгерде экинчи суроодон кийин же үчүнчү суроодон өзүңүз туура жооп берсеңиз, банк деп койсоңуз, акчаңызды сактап каласыз. Андан кийинки суроого өтөбүз. Анда эмесе экинчи суроо: Монголиянын борбору? Улан Батор. Улан Батор, туп туура. Баракелде, экинчи суроого жооп алдык. Улан Батор. Сизде 200 сом. Үчүнчү суроо берердин алдында сизге дагы айтып коеюн: эгерде суроо кыйыныраак болсо, звонок другу деген бар, бирөөгө чалып суроонун жообун алсаңыз болот. Түшүнүктүү. Анда эмесе үчүнчү суроо: Португалиянын борбору? Лиссабон. Лиссабон. Баракелде, үчүнчү суроого жооп берди. Сизде үч суроо. Банк деп коеюн. Банк деп коесуз. Үчүнчү туп туура. Сиз 300 сом акчаңызды сактап калдыңыз. Андан ары улантабыз. Кийинки суроо: дүйнөдө канча континент бар? Континенттен жетөө бар. Жети. Баракелде. Так. Канча континент? Бир, эки, үч, төрт, алты. Блин, бир, алты, алты. Алты континент. Ооба. Сиздин акыркы жообуңуз? 5 секунд, да. Алты. Алты континент бар. Баракелде. Сиз төртүнчү суроого жооп бердиңиз. Анда эмесе кийинки суроо, бешинчи суроо: Кыргызстан канча мамлекет менен чектешет? Төрт. Төрт мамлекет бар. Бешинчи суроого жооп алдык. Кийин Банк деп коеюн. Жок, банк бир эле жолу. А, бир эле жолубу? Банк. Сиз де бешинчи суроого жооп алдыңыз. Эгерде кааласаңыз, бешинчи суроонукун алып кетсеңиз болот или алтынчысын күтөсүзбү? Түшүнүктүү. Алтынчысын күтөсүзбү? Алтынчы суроого. Алтынчы суроо: укурук деген эмне? Укурук бул жылкыны кармаган эме, мойнуна ыртыпчы. Баракелде, алтынчы суроону жооп алдык. Сиз ойлонуңуз. Алты суроого сиз туура жооп бердиңиз. Кааласаңыз, алты суроону алып кетсеңиз болот, жетинчи суроо менен 700 улайсызбы дагы? Так, 600 либо Улантып берсеңиз болот. Эгерде кааласаңыз, кийинки суроодон жооп берсеңиз, балким, 700 болот. Эми улантып көрөйүн. Улантып көрөсүз, э? Анда эмесе улантабыз. Кийинки суроо геометрия боюнча. Геометрияда Так, кеттим, кеттим. Геометрия боюнча пи канчага барабар? 3,14. Баракелде, баракелде. Жетинчи суроо мынакей, сиз туура эле сактап турсуз. Анда эмесе уланталы. Сегизинчи суроо. Так, эми Улантасызбы? Бүтөт окшойт, мне кажется, бүтөт окшойт. Ушу менен токтотосузбу? Баракелде, кол чабуулар болсун. Анда сизде 700 сом акчалай сыйлык уттуңуз. Анда эмесе бизде Азим мырза жети суроого туура жооп берип, 700 сом акчалай сыйлыгын алып кетмек болду. Баракелде, сизди куттуктайбыз. Рахмат. 700 сом сыйлык сиздики. Баракелде. Чоң рахмат, абдан кубанычтамын. Урматтуу. Достор, бизде кийинки катышуучубуз бар экен, Чыңгыз мырза биздин суроолорго жооп берүүгө даяр экен. Анда эмесе, даярсызбы? Анда эмесе, кеттик. Биринчи суроо: Монголиянын борбору? Улан Батор. Улан Батор. Баракелде, биринчи суроого жооп бердиңиз, биз 100 сом утуп алдыңыз. Мындан ары дагы оюндун эрежелерин айтып коеюн. Эгерде экинчи суроого жооп берип же үчүнчү суроого жооп берген кезде баардыгына туура жооп берсеңиз, сиз банк деп койсоңуз болот, өзүңүздүн акчаңызды сактап калсаңыз болот, орусча айтканда, несгораемая сумма. Анда эмесе, уланталыбы? Кийинкиси: дүйнөдөгү эң чоң мамлекет? Россия. Россия. Баракелде, экинчи суроого туура жооп алды Чыңгыз мырзадан. Үчүнчүсүн жооп берердин алдында сизге айтып коеюн, звонок другу деген бар. Эгерде бирөөнү суроого жооп бере албай калсаңыз үчүнчү суроодон, өзүңүз. Кеттик анда эмесе, үчүнчү суроо: бакан деген эмне? Бакан — кукуруза. Кукуруза. Кыргызча сурообу? Кыргызча суроо. Кукурузанын стебели болуп калган. Жооп жок. Сиз өзүңүз эгер кааласаңыз, досуңузга чалсаңыз болот, громкийге коебуз. Чыңгыз мырза үчүнчү суроонун жообун алуу үчүн досуна чалган атат. Алло, ассалам алейкум, Куба, кандайсың? Неме, жардам берип койчу, бакан деген кыргызча, орусчасы кандай болот? Кыргызча жок. Бакан деген эмне өзү? Бакан деген эмне вообще? Баканбы? Бакан деген эме бар. Мисалы, жана эме барго, боз үйдүн түндүгү барго, билесиңби? Эмне дейсиң? Боз үйдүн түндүгү барго. О. Ошону деген боз үй тигип атканда бир киши жыгач менен көтөрөт да өйдө көздөйчү, ошол көтөргөн жыгачты бакан. А, все, рахмат, хорошо. Түшүндүңбү? Түшүндүм, все, рахмат. Еще алты бакан селтиктер деген да бар. Все, рахмат. Короче, таяк да бля. Ага, рахмат. Чоң рахмат, баракелде, сизди куттуктайбыз, үчүнчү суроого туура жооп бердиңиз. Чыңгыз мырзаны Куба деген досу куткарып калды. Куткарып калды. Бакан деген туура түндүктү көтөрө турган жыгач экен. Жыгач. Улантабызбы? Улантабыз. Кааласаңыз, банк деп коесуз. Жок. Сактап Уланта берели. Уланта берели. Э. Кийинки суроого анда эмесе, кийинки суроо бизде төртүнчү суроо: Түркмөнстандын президенти? Так, ким эле азыр? Түркмөнстандын президенти? Ооба, азыр эстейин деп атам. Бердимухамедов. Баракелде, төртүнчү суроого жооп берди Чыңгыз мырза. Гурбангулы Бердимухамедов, туптуура айттыңыз. Улантабызбы? Улант. Банк дейсизби же банк дебейсизби? Жок. Улантабыз анда эмесе. Бешинчи суроо бизде: Португалиянын борбору? Португалиянын борбору — Порту шаары. Порту. Жакшылап ойлонуңуз, Португалиянын борбору. Так, Порту эмне эле? Жок, эсимде жокпу. Порту эмеспи? Жок. Эмне эле? Жок, эсимде жок. Португалиянын борбору Лиссабон шаары болчу. А, всё. Чыңгыз мырза бешинчи суроодон кулап калды, бирок төрт суроого тең туура жооп берген. Сиз ошол жерден төрт суроодон банк деп койсоңуз жакшы болмок, бирок кулап калдыңыз дегенден алыспыз. Сиз үчүн Азартка кирдим да. Сизге 200 сом сыйлык ачыла келиңиздер. Баракелде, келиңиздер. Рахмат. Андыктан бизде YouTube каналы Самат Аскарбек деп жазылып, ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Ооба, подписывайтесь на канал, рахмат.